Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор. Азыркы учурда ушул Ноокаттын Кашкалдак айыл аймагына келген, ошо Россиядан эми эле келген Будённый менен Дончактын бүгүнкү чыгарылыш сиздерге бир толук маалыматын жеткиребиз. Эгерде тайлар жаккан болсо, алдыда турган ушул номерлерге байланышка чыгасыздар. Тай тууралуу бир үсөн келиштирип, бир жакшы маалыматты берсе. Кандай тайлар экен, сиздерге бир чогуу көрсөтөбүз. Анда баштасак. Үсөн, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсың укам? Эшик жаап коер, кирбесин, что баягы жаап коер. Россиядан тайлар келди, Үсөн. Тайлар келди, ака. А, 1 жашар тайлар. 1 жашар. Ооба. Өзүң айткандай, наркысы Дончак, беркиси Будённый дедиң, а? Мына Будённый аралаш да. Кайсысын кармайсың биринчи? Дончакты кармайсыңбы? Ооба. Бир жакшы кылып кашкабактарын көрсөтүп, бир так, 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 так. Так. Негизи бойлору дагы бийик экен, а? Ооба. Токточу, мына, токто, мына куйруктары мынакей. Наркы Будённыйдуку дырбылдары точный билинет, мына, көрдүңүздөрбү? 1 жаш экени анык. Мына. Мына дырбылдары. Көкүрөк. Жакшы тайлар энчиге. Энчи бап. Энчи бап экен негизи. Ушу Дончакты кармачы биринчи. Же ушундай эле көрсөтөлү. Так, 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 так. Жок, кармайын, кармайын. Кармайлы, а? Жакшы турат. Так, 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 так. А. Анда кармайлы, улантабыз. Чыгарганман. Мына, достор. Үсөн биринчи номердеги Дончакты кармап чыкты короодон. Анда, Үсөн, биринчи эле баштай берели, а? Ооба. Жаш тууралуу 1 жаш деп эле уже айттың. Жашы 1 жаш. 1 жаш. Ооба. Тишин ачтырабы эми бул? Ачтырабы деген. Негизи өзү зорго кармакты негизичи. Ооба. Так, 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 так. Кармап чыкпайт. Так. Дончак тайлар. Так. Так. Өтө сонун тайлар. Энчи бап. Кулун тиштер. Болду. Жакшы. Бою канча чыгышы мүмкүн? А, Көкүрөк жактарынан. Көкүрөктөрү өтө жакшы экен онунчу. Энчи бап. Дончак да. Энчи бап. Дончактын фанаттары, көрсөңүздөр болот экен. Ооба. Өзү жалдабай да койсоң болмок экен негизичи. Жан. А? Ооба. Дончакты. Ушул баягы жалы суюктугу менен далилденип, Жалы суюк болчу. Жалы менен жакшы отурат эле да булчу. Дончактын баасын айтчы, укам, канча дейсиң эми? Чу, аркасын көргөнчү бир. А. Дончактын баасы 140 000, аз-маз кем болот. 140 миң. Көзүнөн жарашып калды. Көзүнөн тартып кой. А, болду. 140 миң кеми бар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Ооба. Соодалашып көрсөңүздөр болот, достор. Мынакей. Биринчи номерде Дончак. Экинчи номерде Будённыйди кармачы анда. Экөөнү тең чогуу эле кармай бериппиз, а? Ооба. Узун нерсе ал. Узун субага экен экөө тең. Так, так, так. Коер, коер, болду. Коер, коер. Экинчи номерде мына Будённыйди кармап чыктык. Үсөн, бунун бою Дончактан бир аз кичинерээктейби же экөө бирдей элеби? Тең эле болсо. Экөө тең эле экен, а? Ушу тишин ачтырак экен. Ушунун куйруктары өтө дырбылдыгы өтө билинип турат. Жакшы нерсе бул да, узун. Узун. Так, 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 так. Так. Так, мына тосуп турайын мен. Так. Все, болду, болду. Болду. Белгилүү эле негизи, куйруктары Экөө бирдей тең. дырбылдары да мындай жазылбай, кулун экени анык эле болуп турат. Бир куйругун көрсөтөйүн сиздерге. Эми көпчүлүгү куйруктан байкайт экен. Ооба. Баасын канча дейсиң? Бул деле ошол цена. Бул дагы жүз Кеми кырк миң, кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, а? Ооба, сүйлөшөбүз. Сөзсүз түрдө соодалашып көрсө болот. Мынакей, достор, Россиядан келген тайлардын маалыматын сиздерге жеткирдик. Жаккан болсо, алдыдагы Үсөнүн номерине байланышка чыгып, соодалашып көрөсүздөр. Айтылган бааларынан кеми болот. Кеми Энчи бап тайларды издегендер Тайлар. көрсөңүздөр болот экен, достор. Үсөн, мына бургун мынага, мунун азыр метр койдурбаса керек го дейм. Ооба, могу бидон дагы бийик экен негизичи. Бийик. Бидон дагы бийик экен. Анда, Үсөн, соодаңы берсин, укам. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, достор. Мына энчи баптары келди, соодалашып көрөсүздөр.